Assalamu alaikum урматтуу Чала Бачарын тургундары, жана коноктору. Ошондой эле адилеттүү жарандар каналынын көрөрмандары, хейтерлери, колдоочулары, подписчиктери. Азыр мен Чала Бачарынын так борборунда турам. Шаардыктар билгенде экран деген артында. Бул илгери Союз малда бул китепкана магазин эле да, книжный магазин. Кийин Союз бузулуп, Кыргызстан эгемендүү болгондон кийин бул имаратты мен билишим боюнча бул ЖТРга берилген эле да, ЖТР бул Жалал Абад телерадио компаниясы бул жакта бир нече жыл жайгашкан. Кийин Акыйкат деген газетага берилди болсо керек. Акыйкат деген газета. Азыр бүгүнкү күндө имаратта акыбалын көрүп атасыңар. Кээде эшиги ачылып калат, кээде жабык турат. Алкаштар келип биякта ичип, башка нерселерин кылып, бүгүн эртең менен могу дарак сынып жок эле, уже сынып калыптыр. Дарак сынып калыптыр. Бул жерди бирөө тазалаганын да эле көрбөйм. Же ушул жерде иштеп атканын да эле көрбөймүн. Эми бул так шаардын борборунда бир жакшы имарат, чоң имарат турат да. Эми Акыйкат газетасы иштете албаса буну, бир кандайдыр бир жаш балдарды творческий студиясыга берип койбойбу, же бирөө жарымга арендага берсе, ошону иштетпейби, жакшынакай кылып башкаргыла. Бул жерде мына же субботник кылбайт, же жыштырбайт бул жеринде, же айнектери ошол эгемендүүлүк болгондон бери жуула элек болсо керек айнектер. Же ремонт болуптур. Мына шаарды так борбор. Кимге карайт бул имарат? Не жумуш жасайт бул имарат? Ошону билсек, урматтуу Чала Абад шаарынын бийлигине өкүлдөрү айтып берсеңер бизге. Бул жерге мындай таштандылар. Ташаптыр бирөө. Что десең капа болот.